Коронавирус инфекциясын вирусту жуктуруп алган киши чүчкүрүп же жөтөлгөндө оозунан чыккан чачырандылар аркылуу жугарын баарыбыз билебиз. Мындан сырткары ошол чачырандылар түшкөн буюмдарды кармап алып, андан соң микробтор жабышып калган колубуз менен бетибизди, оозу мурдубузду жана көзүбүздү кармап алсак да вирусту жуктуруп алуу мүмкүн. Аталган вирус мурундун жана ооздун ичиндеги челдүү кабыктын клеткаларына жармашып, биздин клеткаларыбызга окшошуп, көбөйө баштайт. Кишинин ооз же мурундун ичине кирген соң, вирустун найза сыяктуу чыгып турган белоктору клеткалардын мембранасынан тешип өтөт. Ал эми мембранадан тешип өткөн соң, вирус каалашынча көбөйө баштайт. Аз эле убакыттын ичинде вирус өзүн өзү 10,000 же 100,000 эсе көбөйтүп коюшу мүмкүн. Көбөйгөн вирус тешип кирген клеткага батпай калган соң, ошол клетканы бузуп жеп салат. Ошентип, жанындагы клеткаларда жабыркай баштайт. Андан соң вирус кишинин бронхиалдык түтүктөрүнө өтүп кетет. Бул өпкөнүн жабыркашына алып барышы мүмкүн. Анын үстүнө вирус өткөн түтүктөр да шишип, дем кыстыга баштайт. Эгер вирус өпкөгө өтүп кетип, инфекция күчөп кетсе, эң коркунучтуусу ошондо башталат. Себеби бул пневмония деген оор илдетти козгоп коюшу мүмкүн.